Ошон үчүн жигиттер күнөө эмес баргыла. Только презерватив деген досту унутпагыла. Презерватив менен күнөө эмес, презервативсиз күнөө. Кыздарга барсам болобу, зына деп айтат, күнөө деп айтат, эмне кылам? Дрочить этсем, мастурбация кылсам бул күнөөбү деген суроо мындай келет да. Хадистин мазмунунда келет. Бир жаман ишти көрсөңөр, колуңар менен кайтаргыла. Колуңар менен кайтара албай атасыңарбы? Күчүңөр жетпей атабы? Тилиңер менен кайтаргыла. Тилиңер менен кайтара албай атасыңарбы? Жүрөгүңөр менен жек көргүлө. Ошол имандын эң төмөн деңгээлде деген. Урматтуу туугандар, бизде иман төмөн деңгээлде калбадыбы? Кыргызстанда канча деген жаман иштер болуп атат, канча деген эркек менен эркек үйлөнүп атат. Андай баардыгы болуп атат туугандар. Биз баарыбыз иманыбыз ушуга да жетпей атат, ошо тилибиз менен айтып койгонго. Бул кыздарга никес жок, бара бергиле деп атат. Бул эже айтып атат, мен намаз окуйм дейт. Намаз бул жаман иштен кайтарат. Бул эженин намазы намаз болду эле экен. Бул эже мен мусулман деп айтыштан шектенип калдым. Себеби мусулман адам эч качан мындай ишти айтпайт. Туугандар, бул фатва берип атат. Бул фатва берип атат. Бунун ончолук деңгээли жок, ончолук илим жок, ончолук билим жок адам фатва берип атат. Динден сүйлөп атат. Динде жок нерсени бар кылып атат. Ошондуктан урматтуу мусулман биртугандар, баарыбыз ой пикирибиз калтырышыбыз керек. Качан эле бир жаман нерсе болсо, качан эле бир диндегилер бир жакшы сакал коюп койсо, сакалга асыла калат, жолук салса жолукка асыла каласыңар. Сүйлөбөйсүңөр мунага. Мына кандай жаман нерселер сүйлөп жатат. Ушуга сүйлөңүздөр урматтуу туугандар. Урматтуу биздин бийлик өкүлдөрү, урматтуу блогерлер, баары ушуга. Кана көрөлүчү эми. Мусулманбыз го. Мусулман экенибизди көрсөтөлүк иншалла. Ушул эже кайрылым, ушул ишиңизди токтотуңуз. Бул нерсе менен тамак табуу, тамак же өзү арам болот. Арам менен арам жеп денеңизди да, урпаңызды да бузуп албаңыз. Аллах таалам жүрөгүңүзгө ыйман берсин. Аллах таалам жаман иштен алыс кылган болсун. Ошондуктан урматтуу кыргыз элим, ушул видеону бөлүшүп коюңуздар иншалла. Көп адам көрсө жакшылыкка себепкер болуп каласыздар. Ушул жок дене мусулмандык миллетиңиз болуп калсын.